Ассалому алейкум, достор, биздин каналдын көрүүчүлөрү, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Биз азыр нак дыйкандын атын тартабыз. Дыйкандын аты Азирет. Ушул атты, жалгыз атты чыгарып берейин дегенден, туугандар, келдик. Азыр Азиреттен бул ат боюнча маалыматтарды алабыз, сурайлы баарын. Азирет, ассалому алейкум, жакшысыңбы, укам, тынчсыңбы? Нак дыйкандын аты бүгүнкү чыгарылыш. Бул атың боюнча маалымат бер. Атың субагай ат экен, а? Ооба, ака. Узун ат экен. Арык. Арыгыраак экен, а? Ооба. Эмне, багуу жетишсизби же кандай? Ошо багуу, азыраак эле жем жейт, ака. Азыраак эле жем жейт. Азыраак эле жем жейт. Улактын атыбы бул? Улакка чабылат, ака. Чабылат. Быйылкы жылдын эсебинен чабылдыбы, чабыла элекпи? Чабылды. Оп, тартып эле. Жашы кандай бунун? Жашы 3 асы. Жашы 3 асы. Үйүргө коюлганбы, коюлган эмеспи? Үйүрү бар деп атат эми. Үйүрү бар деп атат, а? Мына, достор, арык гана болбосо, ат аябай узун ат экен. Аркалары толгон болсо, туугандар. Кубаз кылыш керек дагы. Кубаз кылып багыш керек экен, а? Керек, ака. Бул совсем Көрүп. паровоз турбайбы бул атын, э? Камерага батпай атат го. Туугандар, азыр аттын дагы баарын сурайбыз. Жештери жакшы? Жештер жакшы. Улакка кирип чыгыштары кандай? Жакшы, жакшы. Жакшыбы? Азыр мындай баасын эле дыйканчылык коесуң. 5-5ке чабылабы? 5-5ке чабылат, ака. Азыр ушул жерден бир чабып көрсөтсөк болобу? Болобу? Алыстан бир коерчу. Бияка чыгып тур. Мына, достор, аттын баскан басыгын көрүп турасыздар. Ат арык өтө эле. Бияка өткүлө, бияка. Чабат азыр. Ошол жерден коерчу. Мына аттын жеңилдигин көрүп коюңуздар. Буттарынын тазалыгы. Азыр сурайбыз дагы. Азирет дыйкан атынын баасын сурайбыз. Оозу жумшакпы, Азирет? Орто эле, ака. Орто эле, өтө катуу эмес, а? Бир айландырып койчу. Оңго, солго. 5-5ке чабылганбы? 5ке ортого деп. Ортого алышкан. Ооба. Эми бааңы айт, Азирет, канча деп атасың? Ака, арзан эле, базар баа эле. Базар баа. 170 000 сом. Кеми болот, а? Мына, достор, 170 000 сом кеми болот. Боло турган. Өкөн бар, ака. Ошол эле минип, сугарып, жем берип карай. Жаш бала эле карайт, а? Көбөр койсо жүрөт. Жаман пейилдери барбы, жокпу? Мына, достор, буттарына жооп бересиңби? Жок, ака, жок. Эшиктери жок. Жок. Мына, туугандар, анда Азирет сенин атыңын базарын берсин. Алдыга мен номерлерди коюп коем, туугандар, чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Кетип. А, Москвага кетип атасыңбы? Болду, болду. Анда ишиңе ийгилик. Көрүшкөнгө чейин.